25 май күнү саат 17:00 чамасында 1,5 саат бою жааган жамгырдан улам Ак Татыр жана Самаркандек айылдарында сел кетип, 8 турак үйгө жана 40 турак үйдүн короосуна сел суусу кирген. Мындан сырткары 200 метр ички чарбалык жолду кум шагылга толтуруп, 2 электр мамычасы менен 1 трансформатор дагызды. Ошондой эле Самаркандек айылындагы курулуш материалдар дүкөнүнөн 1 миллион сомго жакын буюмдарды сел жууп кеткен. Бактыга жараша кырсыктан жабыркагандар жок. Бактан кирип келди суу. Килемдерин полине ылай болуп калды, алып чыктык. Саар келген полдорду чыгарды кишилер. Алдан мен эшиттик алдында. Бул жерде колонкалар болчу эле. Жүрлөрүн жагын көрсөтөйүн. Бул жерде музыканын аппаратуралары болгон. Ушул жерден сен баарын агызып кеткен. 2000 долларлык аппаратым жок. Алып кеттим. Бул жерде моторум бар эле. Моторду сел астында калды. Бир чакырымдай аралыктагы тоо кыркаларынан келген сел түз эле Ак Татыр айыл өкмөтүнүн имаратын айланып өтүп, жанындагы үч унааны агызып жараксыз абалга келтирген. Ал аралыкта айыл өкмөт башчысы унаасын селден алуу максатында аракет жасап, өзү да коркунучта калган. Мен айтасам сел келмеген урдагы машина аяга агызып жөнөдү. Анан тиги жерге барганда мен эч таштым дагы, карасам түшүп калдым. Селден акырын чыгып кеттим, машинадан дальше агызып кетти. Учурда ОКМ тарабынан 30 куткаруучу жана Баткен районундагы мекеме ишканаларынан кызматкерлер селге сепетин жоюуга көмөк көрсөтүшүүдө. Кум шагылга толгон көчөлөр, турак үйлөрүнүн короолору атайын техникалардын жардамы менен тазаланууда. Ошондой эле атайын түзүлгөн комиссия табигый кырсыктын чыгымдарын эсептеп жатышат. Жолдор тегизделип бүттү. Чыгымдарды баарына комиссия териштирип өздөрү бүткөндөн кийин гана биз анан ошолорду айтабыз. Ар бир үй бүлөнү канчалык чыгымы бар экенине аныктагандан кийин баары айтылат. Учурда Ак Татыр айыл аймагында унаа жолдор тазаланып, электр жарыгы берилди. Таза суу боюнча маселе жок. Ал эми сууга суу көйгөйүн чечүү үчүн канал арыктарды тазалоо иштери жүрүп жатат. Бул аймакта буга чейин да сел коркунучу сакталып келген. Бирок ошого карабай жергиликтүү тургундар үй жайын камсыздандыруудан өткөрүшкөн эмес. Анткени буга чейин сел өз нугу менен агып, элге зыян тийбептир. Жаан чачын көп жааган учурда бул тоо кыркаларынан сел агып түшүп, бул сел жай менен агып өтчү. Бирок бул жерге курулуштар түшкөндөн кийин сел агып өтө албай, бул жерде тосулуп, жолдун ары бетине өтүп, жергиликтүү тургундарга зыян алып келүүдө. Бул дагы мына жергиликтүү бийликте бизде жолдун боюнда мыйзамсыз курулган зданиялардын кесепетинен дагы селдин агымы бурулган үй жаккачы. Алга дагы азыр жергиликтүү бийликтен Баткен районунун аким тарабынан эскертүү берилип, тийиштүү иштер колдонулат. Сел Ош Баткен Исфана автоунаа жолунун 282 чакырымындагы сел агып өтүүчү сай аркылуу өткөн. Эске салсак, Ак Татыр айылынын башка аймагында өткөн жылы 25 майда сел жүрүп, 50 жакын турак үйгө кирген. Фируз Аскарбек кызы, Жыргал Абдыжалил уулу, Ынтымак, Баткен облусу.